Биз мейли кандай боло берели десек, сыртта стихийный торговля, азыр төлөбөйт, эки төлөбөгөн деп иштеп атат. Ошого мына мэрге, Айбек. Биз мындай кылайлык, мына мен сизге түшүндүрмө берейин. Санденди жаңы жылдын астында биз силерге ыңгайлуу болсун деп туруп 12ге чейин кылдык, туурабы? Бирок азыр көрүп атасыз базардын акыбалын. Эгер биз санденди убагында өз эмесинде өткөрбөсөк, мындан да жаман болот. Мен мейли, мен ана түшүнөм, Балыкетовна. Мен могу базардын ичин жаап коюп атасыңар да, сыртында стихийный торговля өзү жайнап, биз эми отуруп алып, биздин дагы продуктылар бар, биздин дагы эметип кете турган, бузулуп кете турган нерселер бар да. Ошон үчүн базарды 11ге чейин эле санден кылбайсыңарбы? Түшкө чейин санден кылбайсыңар, ошондой кылбайсыңарбы 11де? Азыр инфекцияга байланыштуу мына вакцинация. Инфекцияга иштесеңер, анда баарын жапкыла, базарды таптаза кылып койгула, ачкандарга штраф салгыла. Биз ага каршы эмеспиз. Биз СИИ менен мына штрафты салдык. Кечээ күнү мен, понедельник, мен өзүм күндө текшерип атам. Мен күндө базар алтынчы күнү ушул жерде текшерип, акимге күндө звонить атам. Аким жокпу, Руслан? Мен. Руслан, мен сага күндө звонить этип атам. Салык деген балага дайындап атасың, туурабы? Эми ушу биздин Мен кечээ күнү келдим. Эми сандендичи жокко чыгарган. Жок, жокко чыгарган болбойт. Түшкө чейин жүргүзүлсө. 11ге чейин, хотя 11ге 12ге чейин болсо. Тазалап коебуз эмне, 11ге чейин. 12, 1ге чейин, анан бирден. 12ден кийинки өткөн күнгө Бери дагы карачы. киргизип беребиз. Анда өткөндө былай жаңы жылдын астында кылгандай кылайлы. Ошондой кылгыла. Эгер дагы, эгер аны дагы алып кете ала турган Жок, болсо. туратса, биз деле. Силер ошондой кылгылачы, 12ге чейин төрт ай. Кылганбыз, өткөндө кылдык. Эртеңден баштасаңар. Эми биздин эң башкы базарда ким аким? Эми экөөңөр тең турасыңар. Стихийный торговля гүлдөп өсүп атат. Сыртта бирөө налог төлөбөйт. Биз килтейген жерге, ошол жерге местого налог төлөйбүз. Бүт баарын биз ошо Ош базардын ичи көтөрүп атабыз. А сырты санден коррупция. Мен ошо бетиңерге эле айтайынчы, мына коррупция, президенттин көзүнчө айтайын, бул коррупция. 5те баштагыла, эгер эметпесе. Милиция жеп атабы, аким жеп атабы? Мен ушуга гана мен 10 жылдан бери кармашып келатам. Милицияны дагы жакында алмаштырдык. Мен мына ГУВДга тапшырма берип, милицияларды алмаштыргам. Алмаштырсаң да, пайда жок болуп атат. Эмеси бар деп. Мында Жумагулов деген, Данияр деген бала иштеди эле, кудай кандай тазалап иштеди эле. Андан кийин бир бала келди, жоош экен, аны вообще эч ким тоготпой калды. Мен ушу атайын чыкпайт элем, ушул Жапаров келет деген үчүн чыктым. Келгенден бери сиз байкап атсаңыз керек, стихия менен тынбай күрөшүп келип атат. Тынбай күрөшкүлө. Мынчалык болгон эмес болчу. Мынчалык болгон эмес. 5-6 айдан бери тытынып Мына келип атат. карасаң, Ош базарды базы сааты карап көрсөң, балекет, Ош базардын бүт тегереги стихийный торговля, ортодо базарда соода жок. Биз налог төлөп атабыз. Санденди жанагыдай түшкө чейин бүткөн. Мен мэрияга да барып атам, акимге да барып атам. Ошондой баштап турсаңар. Ошондой кыл, балекетин алайын. Садык Нуркожоевич, прессага бир аз маалымат берип коесузбу? Мен дагы мен Оштон келдим. Сиз чыгып алыңыз. Мен чыгып алайын, Ийгилик Балекет Айылынан келдим. Бизде мен 47 жыл болду ушул жерде жашаганыма. Эшек ат менен суу. Суу эмнеге бизге барбайт? Ана Кызылга барган, Шорошатка барган, ортодо, Бостондо жок. Ушуну бир карап койбойсуңарбы? Ким? Алтынбек. Өзгөндү айтып, жазып койчу, Өзгөн немени жазып койгула. Мен түшүндүм, Бостон. Контролго алып. Болду, рахмат. Садыр Нургожоевич, мен тазалык боюнча суроо бар эле. Кете бересиз. Тормоз башка жай таппаптыр эми. Кеңирээк жерге барбайбы? Кеңирээк жерге барыпсыз, а? Мына биякта жазылат. Жазбайсыз. Жазып калсаңыз, биягынан өтүп кетти. Жок, биягы менен кире албайсың, жүр, тиягы менен кирип кетесиз. Өтүп кетели. Эмнеге киргизбейт? Биз бияк ход менен кирели, бияк жаап салды. Ийгилик, жакшы болсун. Андан соң өткөр, өткөр, өткөр. Урматтуу президент! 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 Биякта апа жолугам дейт. Садыр Нуркожоевич! А, мына, мына. Сен эмне эле кыйкырып атасың? Кабыл алып болдубу? Сен ошентип сени апа баардык болуп. Балдар алкыштап түшүргөн. Азыр, азыр, азыр. 5-6 жылдан бери мен Алып койчу, брат. Жок, тартып, жок, тартып атасың. Колум тине канча сумма эле койду.